Assalamu alaikum урматтуу Көптөбел каналынын көрүүчүлөрү. Кадырлуу кыргыз калкым. Бүгүнкү видеонун темасы Кыргыз мамлекетинин экономикасы тууралуу болмокчу. Кыргыз элинин берекеси жок акчасы. Бул сөздү кантип түшүнсө болот? Экономика деген эмне? Грек сөзүнөн алынган экономика деген сөздүн мааниси үй чарбасы дегенди түшүндүрөт. Бүгүнкү күндө бул сөздүн көптөгөн мааниси бар. Экономика эки түргө бөлүнөт: макроэкономика жана микроэкономика. Макроэкономика бул мамлекеттик деңгээлдеги экономиканы түшүндүрөт. Макроэкономика мамлекеттин өнүгүүсү, ошол мамлекеттин стратегиясы, акчасы жана кен байлыктары туура максаттуу, сарамжалдуу пайдалануусу. Бир сөз менен айтканда, мамлекеттин өнүгүүсү. Микроэкономика бул болсо жеке үй бүлөнүн кирешеси, жеке ишканалардын кирешеси, жеке адамдардын өнүгүүсү, байуусу же азайып артка кетүүсү. Ар бир адамдын же ишканалардын акчалары максаттуу сарпталуусу. Бүгүнкү теманын маңызы болсо ошол макроэкономика дедик. Мамлекеттин өнүгүүсү тууралуу жана микроэкономика дедик. Жеке адамдардын, сиздин, менин фирмалардын өнүгүүсү. Ушул макро жана микроэкономикабыз эмне себептен өнүкпөй жатат деген суроону талкуулайбыз. Бул темага абдан көңүл буруңуздарды суранам. Себеби баарыбыз биргеликте аракет кылбасак, акчаларыбыз эч нерсеге жетпей жатат. Араң иштеп тапкан акчаларыбыз, эртең дагы иштеп тапкан акчаларыбыз күчүн, баркын жоготууда. Түшүнүктүү кылып айтканда, Кыргыз мамлекетинин акча валютасы, сомдун курсу, күчү жыл сайын төмөндөдө. Мындан 3 эле жыл мурдакы базар экономикасындагы баалар азыркы учурда 2 эсе кымбаттап кетти. Сомдун долларга болгон курсу болуп көрбөгөндөй түшүп кетти. Доллар болсо эл аралык валюта. Доллар канчалык көтөрүлсө, биздин базардагы баалар күн сайын өсө берүүдө. Мурдакы жана азыркы бааларды салыштырып, комментарийге жазып коюңуз. Мурда бензин баасы мисалы үчүн канча сом, азыр канча сом, ким эмнени эсинде, кайсы баа эсинде болсо, комментарийге жазабыз достор. 10 жыл мурдагы 5000 сом азыр 500 сомдой эле болуп калды. Канчалык акча таппа, чогулта албайсың, же берекеси жок, же күчү жок. Буга эмне себеп болууда? Биз карапайым элге мамлекет өнүкпөсө да макул дейличи. Бирок элди кыйнаган базар баалары эмнеге мынчалык кымбаттап кетти? Жогоруда макроэкономика дедик. Макроэкономика бул мамлекеттик деңгээлдеги өнүгүү деп түшүндүрдүк. Мамлекеттик экономика бул абдан назик маселе. Буга мамлекет башындагы адамдар өтө кылдаттуулук менен, билим менен, даанышмандык менен, эсеп, аналитика менен мамиле кылуусу, туура саясат жүргүзүүсү зарыл. Бул жалпы элдин тагдыры. Бул маселе менен ойношуш керек. Эгерде мамлекеттик экономика артка кете турган болсо, микроэкономиканы да талкалайт. Микроэкономика сиздин, менин, ишкерлердин акча кирешеси дедик. Бүгүнкү кризисте миңдеген ишкерлер банкрот болууда. Азыркы биздин мамлекеттеги жалпы экономиканын абалы кыл үстүндө турат деп айтсак жаңылышпайбыз. Мындай кризиске эмне себеп болуп жатат деген суроого баарыңыздар бийлик күнөөлүү да, президенттер күнөөлүү, өкмөт күнөөлүү деп айтсаңыздар керек. Ооба, жалпы саясатты жүргүзгөн биздин мамлекет башчылар да күнөөлүү. Жана ошол бийликти шайлаган, ошол башчыларды шайлаган биз эл да кандайдыр бир деңгээлде күнөөлүүбүз. Шайлоо мезгилинде добуштарыбызды сатып жаткан элдер да күнөөлүү. Мен бул каналга саясатты аралаштырбайын дедим эле. Бул канал аркылуу ыймандуу, адамдын акыл эсин өстүргөн, кругозорун өстүргөн, эң негизгиси кантип бизнес кылып, жалпы элибиздин колунан келген масштабтуу бизнес багыттарды изилдеп, элибизге сунуштай берейин деп аракет кылып жатам, Кудай буйрса.
Бирок алдындагы чоң саясий кризистерге көз жумуп отура алган жокмун. Эгерде мамлекет биз ишкерлерди ар тараптуу колдоп, өзүнүн эффективдүү өлкөнү өнүктүрүүчү мыкты программасы менен экономика багытында туура саясат жүргүзгөндө, көптөгөн атамекендик өндүрүштөр күчөйүп, элибизде бизнес менен алектенген жарандар да көбөйөт эле. Ошондон улам сиздер менен, жалпы кыргыз элим менен ушул видеону ким көрсө, баарыңыздар менен алдындагы элдин тандоосу болгон президенттик шайлоо тууралуу жана референдум тууралуу, жайында өтүүчү парламенттик шайлоо тууралуу сиздер менен анализ кылууну өзүмө туура чечтим. Өлкөбүздү канчалык деңгээлде кайсы кандидат реалдуу түрдө өнүктүрө алат, ошону кеп кылабыз. Жана бул нерсени кеп кылганга укугубуз бар. Тилекке каршы көз алдыбызда азыр 3 чоң кризис турат. Биринчиси бул саясий кризис. Акыркы мезгилдеги башаламан саясат, митинг тополоңдор, чоң саясатчылардын тиреши, бийлик талашуусу, кландардын тиреши, элди бөлүп жаруусу, ушунун баары өлкөбүздү чоң саясий туңгуюкка алып келди. Эң эле жаман жери чоң саясатчылардын артынан тилекке каршы жалпы эл да бири-бири менен урушуп, кайсы бир кандидаттын артынан ынтымакка келе албай, чырдашып жаткан учуру. Экинчи чоң кризис бул кыргыз мамлекетинин кыл үстүндө турган экономикасы. Жогоруда макроэкономика өнүкмөйүнчө карапайым калк жакырчылыкта кыйнала берет. Ишкерлер өнүгө албай кыйнала берет деп айттык. Макроэкономикалык саясатты өкмөт жүргүзөт, өкмөт өнүктүрөт. Өкмөттү болсо эл шайлап жатат. Үчүнчү чоң саясий кризис бул референдум маселеси. Дүйнөдө 3 түрлүү мамлекетти башкаруу системасы бар. Биринчиси монархиялык абсолюттук башкаруу. Бул императорлор, хандар, королдор же султандар, князьдардын башкаруусу. Тукумдан тукумга калуучу хандык бийлик. Экинчиси президенттик абсолюттук башкаруу. Үчүнчүсү парламенттик башкаруу. Эми баарыбыздын алдында саясий кризистерден, тополоңдордон тилекке каршы жакында референдум аркылуу президенттик башкаруубу же парламенттик башкаруубу тандоонун алдында турабыз. Ушул референдум тууралуу өзүнчө видео чыгарам. Президенттик жана парламенттик башкаруу деген эмне, оң жана терс жактарын элибизге колдон келишинче жеткиликтүү, түшүнүктүү кылып видео чыгарганы аракет кылам. Себеби бул да биздин аң сезимибизге жараша тандоо болуп жатат туугандар. Биз кыргыз мамлекетинин жарандары, жалпы эл ушул мамлекеттин бийлиги болобуз. Бийлик элдики. Кыргыз мамлекетинин конституциясында бийлик элдики деп так даана жазылып турат. Бийликти эл шайлайт. Келиңиздер, кайсы бир кандидаттардын артынан чогушпайлы, урушпайлы, ынтымакта бололу. Ынтымак бар жерде Алла Тааланын берекеси, нуру жаап турат достор. Экономикабыздын өнүгүүсү бийликтин туура жүргүзгөн саясатына көз каранды болгондуктан, ушул шайлоодо жашообузга кайдыгер карабай, башыбыз менен, акылыбыз менен анализ кылып, татыктуусун тандайлы. Бул кандидаттар шайланып келсе, элге кызмат кылуу гана милдетин аткарат достор. Президенттик кызмат бул мыкты менеджер болуу, реформатор болуу. Ушул чоңдордун артынан бири-бирибизди чокушуп, бири-бирибизди сөгүп, кошоматтанган эл болууну токтотолу достор. Көпчүлүк эмне болсо ошол болсун, ошону колдойм дебестен өз акылыңызга салыңыз. Өзүңүздүн оюңуз бар, ден соолугуңуз бар, Кудайга шүгүр. Сиз да тандоо кыла аласыз. Кандидаттардын программасын карап чыгалы. Ал кандидат кандай адам, өмүр баяны кандай, канчалык деңгээлде реалдуу программа жазды жана ал программасын кантип ишке ашыра алат, назар салыңыз. Багыты жок самолетту көрдүңүз беле?
Асманга учту, демек анын так багыты бар, максаты бар, жолу бар, конуучу жери бар. Бир мисал келтирейин. Элестетиңиз. Техника өнүгө элек заман дейли. Орто кылымдар. Чоң океанга чоң кеме чыкты. Демек ал кемеде багыты бар, бара турган жол картасы бар. Негизгиси кеме башчысы капитан бар. Кемедеги адамдарды кайсы бир жерге жеткирүү керек. Кеменин капитаны билимдүү, өз ишин мыкты билген жетекчи. Ал капитан кемедеги адамдарды өз багытына жеткире алат. Ал мыкты капитан. Эми тескерисинче, кеменин капитаны билими жок, тажрыйбасы жок, жол картасы жок, өз билемдик менен күчкө салып, жолго чыгып алса, анда алар чоң океанда багыты жок сүзө беришет. Капитанга кыжырданган эл ичинде да ынтымак кетет, тополоң болот. Натыйжада кеме чоң толкундарга туруштук бере албай, чөгүп кетиши мүмкүн. Же өз ара ичинде ынтымагы жок кырылып калышы мүмкүн. Же болбосо багыт таппай жээкти көрө алышпайт. Азыркы биздин мамлекеттин багыты да так ушул сыяктуу десем жаңылышпасам керек. Канча жылдан бери өз багытыбызды, өз киреше булагыбызды таба албаган мамлекетте жашап жатканыбыз өкүндүрөт. Бизге туура багыт керек. Бизге мыкты өлкөнү өнүктүрүүчү программа керек. Мен шайлоо башталгандан бери ушул кандидаттардын программасын карап анализ кылууга аракет кылып жатам туугандар. Ошол кандидаттардын арасынан бир лидердин программасы мага аябай жагып турат. Өлкөбүздүн экономикасын саздан сууруп чыгуучу мыкты программа экенине көзүм жетти. Ал программа аркылуу биз ишкерлер кантип өндүрүштү чоңойтобуз? Биз ишкерлер бак дарактарды же болбосо бизнес багыттарды кантип өнүктүрө алабыз так жазылыптыр. Кантип акча табабыз, кайдан акча табып иш баштайбыз, баары даана көрсөтүлгөн. Элибиз жалпы улуттук программа десем да жарашат экен. Шайлоодон кийин кайсы гана кандидат президент болбосун, ошол программаны ишке ашыруусун талап кылсак жакшы болот эле. Кудай буйрса, 2 күндөн кийин ал программаны сиздерге түшүнүктүү кылып сүйлөп бергени, видео менен көрсөтүп бергени аракет кылам. Андан кийин ал кандидаттын өзүн талкууга чакырабыз. Эгер келип берсе, курч суроолорду кабыргасынан коюп, ачык, айкын талаптарды, суроолорду, мамлекетибизде болуп жаткан проблемаларды чогуу талкуулайбыз жана жоопкерчилиги канчалык деңгээлде алат, аны да сурап билебиз. Азыркы чоң саясий кризисте баарыбыз биргеликте тандоо кылбасак болбойт. Буга чейин көптөн бери видео киргизе албай жүрдүм. Бул каналды өнүктүрүп, элибизге колдон келишинче пайдалуу маалыматтарды киргизгени аракет кылып жатам. Бирок менин өзүмдүн жеке иштерим, жеке жумуштарым, жеке бизнес болгондуктан туруктуу видео киргизе албай убактым жок болуп жатат туугандар. Аны туура түшүнүңүздөрдү суранам. Мындан мурдакы видеодо акча жана акыл, сиздин мээңиз канчалык иштейт деп биринчи сабагыбызды баштадык эле. Акча жана акыл деген видеонун экинчи сабагын Кудай буйрса январь айларында киргизем. Кийинки видеолордон көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар. Сиздерди урматтоо менен Дастанбек Абдрахманов.